Ошондой эле ким ширктен алыс боло турган болсо, ал чыныгы өзүнүн бул жашоосунун максатын аткарган болот. Анткени буга чейин хадисте айтып кеткенбиз, ошо кыямат күнү келип суралат. Дүйнөдөгү баардык байлыктын баары боло турган болсо, азаптан кутулуш үчүн берет белең десе, ооба бербекмин дейт. Ага эмне деп айтылат? Биз сенен андан асыра нерсени талап кылганбыз. Ширк кылбашың келе дейт. Бул жашоонун максаты эмне экен? Ширк кылбай жашап өтүш. Ким ширк кылбаган болсо, бул жашоодо жалгыз Аллахка сыйынып ширк кылбай жүргөн болсо, демек бул жашоосунун максатын аткарган болот. Ошондой эле кандай болсо дагы бейишке кирет деп айттык, буга чейин айтып кеттик. Ошондой эле ким ширктен алыс болуп, ширктен таза болуп жашап жүргөн болсо, ал аманчылыкта болот дагы жана сөзсүз туура жолдо болот. Адам туура жолго кантип түшөт экен? Ширктен алыс болуу менен. Аллах Таала Кур'ан айтат: "Аллазина аману ва лам ялбису иманахум бизун, улайка лахумул амну ва хум мухтадун" дейт. Кимде ким ыйман келтирип, ошол ыйманына зулумдукту аралаштырбаган болсо дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү хадисте айтып берген, бул зулумдук, бул ширк деп айткан. Кимде ким мааниси кандай экен? Ким ыйман келтирип туруп, мусулман болуп туруп, ошол исламына, ошол ыйманына ширкти аралаштырбаган болсо, алар аманчылыкта болот дейт. Жана алар туура жолдо болот дейт. Аллах Тааладан убада. Эмне? Эки нерсе берилет экен. Аманчылык жана туура жолдо болуу. Эми кайсыл? Бул дүйнөдөбү же аркы дүйнөдө? Эки дүйнөдө тең. Ошондой эле дагы ким эгерде ширктен алыс боло турган болсо, ал чыныгы жашоо менен жашайт. Чыныгы бактылуу жашоо менен жашайт. Аллах Таала Кур'анда айтат: "Ман амила салихан мин закарин унса ва хува муъмин фаланухияннаху хаятан таййиба." Ким солих амал кылса дейт. Эркек болбосун же аял болбосун, момун болгон абалда, Аллахка ыйман келтирген абалда, ширк кылбаган абалда биз аны чыныгы жакшы жашоо менен аны жашатып коебуз дейт. Бактылуу жашоо, чыныгы жашоону кайдан табыш керек экенбиз? Таухидте. Биз эгер таухидти карман ширктен алыс боло турган болсок, Аллах Таала убада берип атат. Эмне дейт? Жакшы жашоо, бактылуу жашоо менен аны жашатам дейт. Ошондой эле дагы башка маанилүү айта кетчү нерсе, ким ширктен алыс болуп, таухидти карманып жашай турган болсо, анын жүрөгү дагы тынч болот. Карасаңар, субханалла. Ширк кылган адамдын жүрөгү ар дайым коркунучтуу болуп турат. Мисалы, ырым-жырымдар бар. Жанагындай дурной приметалар бар го. Бул нерсе ширк. Кийинки иншалла сабактарда бул жөнүндө дагы сөз кылабыз. Карасаңар, ошол ырым-жырым ар кандай нерселерден корко турган адам, жана приметаларда. Мисалы, алдынан кара мышык өтүп кетти. Коркот да. Же болбосо мисалы босогодон салам берип койсо, же шыпыргы тиктирип калса, жамандык болуп калат. Же эгерде бутун бирөө басып алса, менин энем өлөт деп ушундай бир коркунучтарга жана болбогон ишенимдерге ишенет да. Бул нерсени эгерде адам ширк экенин түшүнгөн адам бул нерсенин бирөөсүнө да ишенбейт. Жана эмне болот? Жүрөгүндө эч кандай коркунуч жок да. Бул жашоодо кандай чыныгы жашоо менен жашайт да. Ширк кылган адам, жана өткөндө сабакта айттык эле го, эмне деп? Ким ширк кылса, Аллах Таала анын жүрөгүнө чоң коркунуч салып коет деп. Ошондой эле Аллахтын сүйүктүү пенделеринен болот адам. Ким эгерде ширк кылбай жашай турган болсо, Аллахтын аулия деп коет. Аллахтын сүйүктүү пенделеринен болот. Аллах Таала Кур'анда: "Ала инна аулия Аллахи ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун, аллазина аману ва кану яттакун." Чындыгында Аллахтын сүйүктүү пенделери, Аллахтын аулиялары, алар кимдер дейт? Алар биринчиден ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун. Аларда эч кандай коркунуч болбойт, жана аларда эч кандай өкүнүч болбойт дейт. Алар коркунуч да болбойт, жана өкүнүч да болбойт дейт. Алар кимдер? Алар ыйман келтирип жана такыба болгондор дейт. Ыйман келтирип дегенде эмне мааниси бул? Аллахка ыйман келтирип, ага ширк кылбагандар. Аллах Тааланын алар сүйүктүү пенделеринен болот. Аллах Тааланын сүйүүнө жетет. Ошондой эле ширктен алыс болгон адамдар Аллахтын ыраазычылыгына жетет. Анткени Аллах Таала ширк менен нааразы. Аллах Таала Кур'анда айтат: "Ла ярда ли ибадихил куфр" деп Аллах Таала айткан. Аллах Таала эмне? Өзүнүн пенделеринен капырлык менен, ширк менен нааразы дейт Аллах Таала. Разы болбойт дейт ширктен. Демек ширк кылбаган болсо адам Аллахтын ыраазычылыгына жетет. Ошондой эле дагы башка маанилүү нерсе, ким ширктен алыс боло турган болсо, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын дааватына жооп берген болот. Анткени биз канча көп эле жолу айтып өттүк, эмне деп? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жана башка баардык пайгамбарлардын баары ушу ширктен кайтарыш үчүн келишкен. Өткөн сабакта айттык, эмне деп айттык? "Валакад баасна фи кулли умматин расула ан ябудуллаха ва яжтанибут тагут." Биз баардык үммөттөргө элчилерди жөнөттүк. Эмне максат менен? Аллахка ибадат кылгыла, андан башка ибадат кыла турган нерсенин баарысынан алыс болгула деп. Демек, ким ушул нерсе менен жашай турган болсо, ал Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын дааватына жооп берген болот. Жана кимде ким пайгамбардын дааватына, чакырыгына жооп бере турган болсо, ал Аллах Тааланын ыраазычылыгына жана сүйүүсүнө жетет. Аллах Таала Кур'анда айтат: "Кул ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни." Айткының, Аллахтын элчиси, сен аларга айткының дейт Аллах Таала. Эгерде силер Аллахты сүйсөңөр, эгерде силер тилдериңер менен айтып жатсаңар, Аллахты сүйөбүз деп, анда эмне кылгыла дейт? Ошол сүйүүңөрдү тастыктап, менин артыман ээрчигиле дейт.
мына Аллахтын элчисинин дааватына, анын ушул ширктен кайтарган таухидке чакырган дааватына жооп бергиле. Ошондо эмне дейт? Юхбибукумуллах. Ошондо Аллах Таала силерди сүйөт. Ва яхфир лакум зунубакум, жана күнөөңөрдү кечирет. Аллаху гафурур рахим. Жана Аллах Таала кечиримдүү жана ырайымдуу дейт. Дагы башка айта кетүүчү нерсе, ким ширктен алыс болгон болсо, ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шафаатына жетет кыямат күнү. Эми бүгүнкү күнү кээ бир адамдар эмне кылат? Кудай Таала сактасын бизди баарыбызды. Кээ бир адамдар адашып алып, намаздан кийин салам берген соң пайгамбар саллаллаху алейхи кайрылып анын шафаатын сурашат. Өзүнөн сурайт пайгамбар саллаллаху алейхи. Аллах Тааладан сурабайт. Кимден сурашат? Пайгамбар саллаллаху алейхи кайрылып сурагандар болуп атат. Азыр ошо жаңы пайда болуп атат да биздин жерибизде дагы. Бул нерсеге жооп кандай? Бул нерсе биринчиден ширк болуп эсептелет. Анткени дуа менен кайрылуу бул ибадат. Ал эми ибадатты Аллахтан башка бирөөгө арнаган бул эмне болот? Ширк болуп эсептелет. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисте айткан: "Ад-дуа хуа ибада". Дуа бул ибадат деген. Демек бул ибадат менен адамды Аллахтан башка бирөөгө кайрыла турган болсо, бул ширк кылган болуп эсептелет. Дуа менен кайрылуу бир гана жалгыз Аллах кайрылыш керек. Эгерде биз пайгамбар саллаллаху алейхи шапаатына жеткибиз келген болсо, эмне кылышыбыз керек? Бул нерсени жоопту бизге пайгамбар саллаллаху өзү айтып кеткен. Абу Хурайра радыйаллаху анху келип пайгамбар саллаллаху келип суроо берген. Ким ошол бактылуу адамдар деген? Ошо эң бактылуу адам, сен шапаатыңа кыямат күнү жете турган ошол адам кимдер деп сураганда, пайгамбар саллаллаху эмне деп айткан? Ким ла илаха иллаллахты чын жүрөктөн айткан болсо деген. Ла илаха иллаллахты Аллахтан башка сыйынуу татыктуу зат жок. Ушуну чын жүрөктөн ким айта турган болсо, ошол менин шапаатыма жетет. Ал эми башка хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи айтат, имам Муслимде келген: "Ликулли набийин да'вату мустажаба". Ар бир пайгамбарда өзүнүн дуа кабыл боло турган дуасы бар эле дейт. "Ва инни даххарту да'вати шафаати ли уммати йаумил қияма". Мен болсо ошол дуамды кыяматка калтырып койдум дейт. Кыяматка калтырып койдум. Эмне үчүн дейт? Менин үммөтүм үчүн шафаат кылыш үчүн. "Ва иннаха наилатун иншааллах ман ла юшрику биллахи шей'ан". Жана ким ага жетет дейт? Иншаалла дейт, пайгамбар саллаллаху айтат, иншаалла ага дейт ошо шафаатка ким Аллахка эч нерсени шерик келтирбеген болсо, эч нерсени шерик кошпогон болсо, ошол жетет дейт. Карасаңар, пайгамбар саллаллаху эмне деп? Ким таухид менен жашай турган болсо, ким ширктен алыс боло турган болсо, чын жүрөктөн ла иляха иллаллахты айтып, ошону амалдар менен тастыктап, ошентип жашап жүргөн болгон болсо, ошол адам менин шафаатыма кыямат күнү жетет деп атат. А бүгүнкү күнү кээ бир адамдар пайгамбар саллаллаху алейхи өзүнө кайрылып, андан шафаат сурап, ошол ла иляха иллаллахты бузуп салып атышат өздөрү. Булар шафаатына жетебиз деп, ошол шафааттан кур калып атышат. Эми фазилеттерин айтып өтсөк дагы көп да мунун. Ширктен алыс болуп жашагандыктын жана таухидти карманып жашоонун мунун фазилеттери көп. Бул нерсе баардык жакшылыктын башаты болуп эсептелет. Кандай гана жакшылыктын баары болбосун, бактылуулук, тынччылык, токчулук, баардык нерсенин баары тең ушул эмненин негизине курулат? Ушул таухидтин негизине, ширктен алыс болуунун негизине курулат. Эми мунун баарын түшүнө турган болсок, эгерде азыр ширктин коркунучун түшүнө турган болсок, түшүнсөк, жана таухидтин фазилеттерин түшүнгөн болсок, ушуну адам эгерде туура түшүнгөн болсо, сөзсүз суроо пайда болуш керек андачы. Эмне деген, кандай суроо? Ал эмне ширк деген? Ушул эки сабактан бери айтып атасыздар, ушу ширктин коркунучу эмне, ал ушу ширк эмне болду экен? Мен мүмкүн аны кылып жүргөндүрмүн деген мындай, эгерде адам туура түшүнгөн болсо, муну текеберленбей мындай жакшы түшүнгөн болсо, ушундай суроо сөзсүз пайда болуш керек да. Анткени адам угуп атат да азыр. Ким ширк кылса, бул дүйнөдөн кайта турган болсо, төлүк тозокко барып калат. Эмне гана сооп иштери болбосун, баардыгы жок болуп кетет деген мына адам ушуну туура түшүнгөн болсо, ушу жүрөгүнө кирген болсо бул нерсе, жөн жүрө албайт да. Суроо бербейчи. Бул эмне сөз? Эмне экен ошол ширк? Мүмкүн мен ошону кылып жүргөндүрмүн, мүмкүн менин жакындарым ошол нерсени кылып жүргөндүр деп мындай суроо пайда болуш керек да. Эми бул ширктин түрлөрү жөнүндө да. Ушул эң башкы нерселерден болуп эсептелет биздин динибиздеги. Эң башкы темалардан болуп эсептелет. Эми ушул тууралуу иншалла мындан кийинки сабактарда ушул тууралуу терең сөз кылабыз да. Ошондон кийинки сабактарга катышканга аракет кылалы да. Субханакаллахумма ва бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.